бишкекте он сойкуканадан жетимиш кыз аныкталды арасында студенттер да бар интимдик кызмат көрсөткөн сойкуканалардын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду бул тууралуу укмкдан билдиришти жыйырма алтынчы ноябрга караган түнү бишкек шаарынын бир катар даректеринде тергөө ыкчам иш чаралары жүргүзүлүп анын жыйынтыгында он сойкукана анын ичинде массаж салонуна жамынып иш жүзүндө интимдик кызмат көрсөткөн жайлар аныкталды ыкчам иликтөө иш чаралары жүрүп жаткан жерлерде он сойкукананын уюштуруучусу жана ээлери ошондой эле өлкөнүн ар кайсыл аймактарынан келген он сегиз жаштан отуз жашка чейинки жетимиш кыз алардын арасында борбордогу жогорку окуу жайлардын студенттери да кармалган сойкуканаларда администраторлор иштеп алар иштеген убактынын жана кардарлардын эсебин алып турганы аныкталды ал эми тинтүү учурунда бул мекемелердин ишинин мүнөзүн ачык көрсөткөн интимдик мүнөздөгү ар кандай буюмдар табылган сойкулук менен алектенүү же ыплас аракеттерге көмөктөшүү же сениордук кылуу үчүн көмүскө жайларды уюштуруу же кармоо каралган кылмыштын белгилери боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында сойкуканалардын он уюштуруучусу жана ээлери кармалып бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына камалды булак сереп кg ош милициясынын башчысынын үч орун басары кызматтан кол жууган мушташтын видеосу соц тармактарда ош облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчилиги өз ара келишпестиктен мушташып жатат деген маалымат тараган бул кызуу талкууга алынып жаткан окуя жыйырма үчүнчү ноябрда ош шаарындагы көп кабаттуу үйдүн алдында болгондугу такталган ички иштер министрлиги маалымат берип иликтөө жүргөнү кызматкерлердин аброюна шек келтирилгендиги үчүн ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы жеңиш жоробековго кызматка толук эмес ылайыктыгы жөнүндө эскертүү тартип жазасы берилгенин билдирген ошондой эле окуяга түздөн түз тиешеси бар ош облустук ички иштер башшкармалыгынын башчысынын ыкчам иштери боюнча орун басары милициянын полковниги алмаз усеналиев жана ош облустук ички иштер башкармалыгынын коомдук коопсуздук боюнча орун басары милициянын полковниги салмор бекширалиев ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчысынын кадр иштери боюнча орун басары милициянын полковниги улан асанбаев ээлеген кызматынан бошотулган булак сереп kg токтогул шаарынын мэри жана уулу кармалды кылмыштын чоо жайы токтогул шаарынын мэри кен байлыктарды басып алууну жана аны мыйзамсыз иштетүүнү уюштурганы ошондой эле уюшкан кылмыштуу топ менен байланышы үчүн кармалды бул тууралуу укмкдан билдиришти шаар башчысы тарабынан токтогул районунун аймагындагы кварц кенин уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү менен алдын ала сүйлөшүп алып рейдерлик жол менен басып алууну уюштуруу фактысы аныкталды эки миң жыйырма экинчи жылы мэр жогоруда аталган кен жайгашкан жердин айыл өкмөтүнүн башчысы болуп турганда менчик ээсине кварцты биргелешип иштетүүнү жана сатууну сунуштаган ээси тараптан баш тартууну алган шектүү белгисиз адамдарды тарткан анын ичинде дөө чыңгыз кайман аты бар чыңгыз жумагуловдун уюшкан кылмыштуу тобунан токтогул шаарынын байкоочусу болом деп өзүн тааныштырган жаран да болгон андан соң жогорудагы аталган адамдар күч колдонуп анын үй бүлө мүчөлөрүнө коркутуу жолу менен жеке ишкерди аларга ишкананын элүү пайыздык үлүшүн өткөрүп берүүгө мажбурлашып шектүүнүн уулунун атына каттатып коюшкан андан кийин аталган жерде кварцты мыйзамсыз казып алуу иштери жүргүзүлүп андан түшкөн кирешени аталган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү менен биргеликте токтогул шаарынын мэри алып турган ошону менен бирге өндүрүш экологиялык жана техникалык талаптарды удуно бузуу менен жүргүзүлүп анын кесепетинен мамлекетке жетимиш төрт миллион сомдон ашык зыян келтирилген жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш чараларынын негизинде токтогул шаарынын мэри анын уулу ошондой эле уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалып укмкнын жалал абад облусу боюнча тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди булак сереп kg жасалма билет сатылғанбы. ташкентте жах калиптин концертіне жасалма билеттерді сатқан шалуындардың кесепетінен улам тығылыш пайда болды. газета өз билдиргендей миңдеген адамдар концертке кире албай калышкан натыйжада хумо арена стадионуна Қазақстандық репердин күйөрмандарынын наразы болгон тобу чогулду Кейіншерек кырдаал курчуп ызы чуу тополоңго чейин жеткен деп айтылат маалыматта өзбекстандын улуттук гвардиясы кырдаалга комментарий берип тополоң чыгаргандар дароо аренадан сырткары коопсуз жайга жеткирилгенин билдирди улуттук гвардия жарандар концертке он миңден ашык электрондук билет сатып алышканын билдирди билет сатуучу сайттын кызматкерлери атайын сканер аркылуу qr коддун жардамы менен билеттерин текшеришкен ага карабастан бардык орундар ээленип калган миңден ашык жаран сыртка калып кирүүнү каалашкан белгилей кетсек кире бериште электрондук билеттерди кайра кайра көрсөтүү фактылары аныкталган деп айтылат билдирүүдө эч ким жабыркаган жок улуттук гвардия окуяны иликтеп иликтөөнүн жыйынтыгын жакынкы аралыкта билдирет булак седеп kg айсулуу тыныбекова анын атын жамынып алдамчылык кылып жаткандар боюнча эскертти айсулуу тыныбекова эч кандай оюн сынак жана башка акцияларды өткөргөн эмес бул тууралуу ал социалдык тармактагы баракчасына жазып интернеттеги шектүү жарнамаларга ишенбөөгө чакырды учурда алдамчылык схемалардан коргонуу маанилүү ишенимдүү маалымат булактарына ишениңиз деген тыныбекова фейсбук жана инстаграмдагы өзүнүн аккаунттарын бөлүштү булак седеп kg кезек акжолдобу сыймык махмудовдун сүйүктүүсүнүн колун сураган видео тарады балбан акжол махмудовдун бир тууган агасы сыймык махмудовдун сүйүктүүсүн колун сураган видеосу тарап жатат видеодон көрүнгөндөй ал кинотеатрдан кучак толо гүл менен шакек салган жыйырма алты жаштагы сыймык махмудов грек рим күрөшү боюнча чемпион булак седеп эстрада ырчысы малика дина концертинде жақында фамилиясын шерматова деп өзгөртөрүн айтты мындай видео социалдык тармактарга тарады анда ал атасынын жанында туруп учурдан пайдаланып айтып калайынчы жакында эле апам мага кызым фамилияң атаңдыкы болбосо сен ата тегиңден бата ала албайт экенсиң деди ошондуктан жакында мен шерматова малика болом деди ал 2021 миң жылы малика дина атасы абдумалик шерматовко жолугуп бир туугандары менен жакындан таанышкан ата кыздын жолугушуусу баяндаган видеону абдумалик шерматов социалдык тармактагы баракчасына жарыялаган анда малика дина атасынын үйүнө барганын бир туугандары менен жакындан таанышканын көрүүгө болот абдумалик шерматов кубанычы ичине батпай жатканын ал сезип жаткан бактылуулукту башкалар дагы сезүүсүн билдирет айтымында ошол жылдар аралыгында жубайы балдары кыздары малика качан келет деп күтүп жүрүшкөн кызым келгениңе рахмат биздин тилегибиз аткарылды демек биздин ниет ак болгон экен деген шерматов булак супер Чикаго чикагодогу башкы консул ufc мушкери мыктыбек оролбай уулу менен жыйырма экинчи жыйырма үчүнчү ноябрда кыргызстандын чикагодагы башкы консулдугу ufc мушкери мыктыбек оролбай уулу менен жолугушу өткөрдү бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди башкы консул болотбек борбиев спортчуну ufcдеги алгачкы жеңиши менен куттуктап анын профессионалдык карьерасында ийгиликтерди каалады мыктыбек оролбай уулу башкы консулга жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдирип дүйнөлүк спорт ареналарында кыргызстандын даңкын чыгарууга жана көрсөтүүгө умтуларын билдирди спортчу жалпы кыргыз элине колдоо көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылык билдирип жаңы спорттук бийиктиктерге жетүү үчүн бардык күч аракетин жумшоого убада кылды мыктыбек оролбай уулу он тогузунчу ноябрда акшнын лас вегас шаарында өткөн турнирде ufc мушташ уюмундагы биринчи беттешин жеңген ал сербиялык орош медич менен күч сынашып аны экинчи раундта муунтуу ыкмасы менен жеңип алган булак баракелди Лейлектегі айылда жаралу бүркіт табылды лейлек районының арқа айылында жара қаталған бүркіт табылды Бұл туралы жаратылыш ресурстары экология жана техникалық өл министрлигинин баткен регионалдық башқармалығынан қабарлашты. маалыматка қырағында бүркіт қышқы санақ атайын рейдинин алқағында башқармалықтың лейлек районындағы егері тарабынан табылды бүркүткө жеринде алгачкы ветеринардык жардам көрсөтүлүп кийин набу илбирс реабилитациялык борборуна өткөрүлүп берилди аталган реабилитациялык борбордо жабыркаган жапайы жаныбарларга атайын жардам көрсөтүлүп кайра жаратылышка кое берилет булак турмуш kg путин тажикстанга си 300 авадан абадан коргонуу каражаттары жеткирилгенин билдирди жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмуна мүчө мамлекеттердин жалпы абадан коргонуу системасын түзүүнүн алкагында россия тажикстанга си 300 системасын системасынын эки дивизионун жеткирди бул владимир путин билдирди тажикстанга биздин си 300 авадан абадан коргонуу системабыздын 2 дивизионун жеткирдик бул 8 ракета чыгаруучу каражат деди путин министрлер кабинетинин жыйынында ал жыйырма биринчи ноябрда эмомали рахмон москва шаарына келгенде коопсуздукту камсыздоо анын ичинде жккунун абадан коргонуу системасын түзүү маселеси талкууланганын кошумчалады се үч жүз зениттик ракеталык система үч жүз сексен чакырым алыстыкка чейин кырк аш алты ракеталарын аталат ал аскердик учак жана ракеталардан коргонуу үчүн колдонулат се үч жүз комплексинин орточо баасы жүз алтымыш миллион долларды түзөт булак баракелди Қырғыстанда конкреті Канвас компаниясының заводын құру мүмкіншілігі қаралады. министрлер кабинетінің төрағасы Ақылбек жапаров Кардиф шарындағы иш сапарының алқағында конкрет канвас компаниясының басшысы уилл крауфорд менен жолықты. анда компанияның заводының ишмердүүлүгү жерінде таныштырып, тааныштырып бөлісті менен бөлішті. бул жерде жумшак композиттик бетон баракчалары чыгарылып каналдардын суу сактоочу жайлардын уулуу калдыктарды сактоочу жайлардын балык өстүрүүчү көлмөлөрдүн алдына төшөлөт ирригация тармагында колдонуунун натыйжасы жогору учурда заводдон чыгарылган материалдар дүйнөнүн жүздөн ашуун мамлекетине экспорттолот министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдиргендей ишкерлер кыргызстан менен тыгыз иштешүүгө кызыкдар экенин айтышты кыргызстандын аймагында компаниянын заводун ачууга даяр экенин билдиришкен жолугушуунун жыйынтыгында тараптар жакын арада кыргызстандын аймагына конкретти канвас компаниясынын заводун куруу мүмкүнчүлүгүн кароого жетишти булак баракелд кыргызстандан 69 бүтүн долларды мыйзамсыз алып кетүүгө аракет кылган чет жаран кармалды достук жолу көзөмөл өткөрүү пунктунун чегарачылары чегарадан мыйзамсыз түрдө акча алып өтү аракетин токтотушту Бұл тууралуу укмкнын чегара ара кызматынын басма сөз кызматы билдирди эртең менен көзөмөл өткөрүү жайына бир миң тогуз жүз сексен экинчи жылы туулган орусиянын жараны келген чек ара көзөмөлүнөн өткөрүү учурунда анын жанынан чет элдик валютадагы каражаттар табылган каражаттардын жалпы суммасы алтымыш тогуз миң сегиз жүз долларды түздү деп айтылат маалыматта чет жаран акча каражаттарын декларацияда көрсөтпөстөн республиканын бажы мыйзамдарын бузуп акчаны чек алып өтегі аракет кылган кармалган жаран жана акча каражаттары мындан аркы өндүрүш үчүн компетенттүү органдардын кызматкерлерине өткөрүлүп берилди бара баракелди